Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде штрих көрсөтүүсү. Саламатсыздарбы? Биз буга чейинки берүүлөрүбүздө жаштар саясатына, жаш лидерлердин пикирине өзгөчө көңүл буруп, атайын эфирдеги убактыбызды бөлүп келгенбиз. Бул иреттеги дал ошол жаштар темасын козгойлу деп турган чагыбыз. Жакында гана коңшу мамлекет Өзбекстан менен Кыргызстандын жаштарынын алакасын бириктирип жаткан жакшы демилге ишке ашып жатат экен. Дал ушул темада маектешүү үчүн бүгүнкү коногубузду тааныштырганча кетейин. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктин Ош облусундагы башкармалыгынын өкүлү Карыбеков Бактияр Имамединович биздин конокто. Саламатсызбы? Программага кош келипсиз. Рахмат. Эң оолу жакында гана Өзбекстандан келген жоонтоп делегацияны узатып алдыңыздар, деги эле кандай жакшы узатып алдыңыздарбы деп сурайын. Жакшы, иш чара өтө сонун болду, ийгиликтүү. Мен ойлойм, максатына жетти. Баарын жакшы тосуп, иш чараны жакшы өткөзүп узатып алдык. Негизи бул демилге, бул саамалык качан башталган, ким тарабынан уюштурулган дегендей? Бул саамалык негизи 2017 жылга барып такалат. Өзүңүздөргө билгендей, 2017 жылы декабрь айында биздин мамлекет башчыбыз Жээнбек Сооронбай Шарипович ошол Өзбекстан мамлекетине болгон иш сапары учурунда биздин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттик менен Өзбекстандын ошол жаштар саясатын жүргүзгөн Өзбекстан жаштар союзунун борбордук кеңешинин ортосунда өз ара түшүнүшүү боюнча меморандум кабыл алынган. Ал меморандумдан кийин ошол 2018-2021 жылдарга жаштарды өнүктүрүү боюнча борбордук Азия мамлекеттеринин иш планы иштелип чыккан ошол жылдарга. Ошол иш чарада бүт баягы Казакстан, Тажикстан, Кыргызстан, Өзбекстан мамлекетинин ошол жаштар менен иштешкен мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү барып ошол иш пландарды иштеп чыгышкан. Баягы маданий анан дене тарбиялык спорттук иш чаралар негизи коңшу мамлекеттер арасында түтүүлү десек жаңылышпайбыз. Ал эми баягы лидерлер ортосундагы байланыш, достук жана ошондой эле кандай дейбиз тажрыйба алмашуу багытындагы иштер ошол эле коңшу мамлекет менен кандай бир жолго коюлуп атат? Бул жаатта кандай пландар бар деги эле эмнелерди үйрөнүп атат биздин жаштар Өзбекстан мамлекетинен? Жакында Өзбекстан мамлекетинин Ташкент шаарында Кыргызстан Өзбекстан жаштарынын жаштар күнү деп атайын форум өткөзүлдү. Ал жакка биздин Кыргызстандан жалпысынан 3 облустан биригип биздин Ош, Жалал абад, Баткен облусунан 20 чектеш облустардан 20 делегат барды ал жерге. Ошол жерде тажрыйба алмашуу максатында уюштурулду негизинен. Ал жактын жаштар саясат багытын аткарган иштери, ал эми биздин аткарган иштерибиз, ошол эле учурда жаштар туризми. Мындай айтканда, буга чейин Өзбекстанга биздин мамлекеттин атынан атайын делегация барган, анан кечегинде кайра келип кетишти, э? Бизге келип кетишти. Жакшы. Биз ушул жерде баягы Өзбекстандык делегацияга эмнелерди көрсөттүңөр деп сурагандан мурун биздин баягы кыргызстандык делегация Өзбекстандан эмнелерди үйрөнүп келди деген суроону узаткыбыз келип турат. Кыргызстандан барган делегация негизинен мындай негизи эмнелерди көрө алдыңыздар? Бизде кандай бир айырмачылыктар бар экен? Ал жака барып жаштар борборлору менен тааныштык. Ал жерде кандай кызматтарды аткарат алар, алардын структурасы, мамлекеттик структурасы жаштар багытында кандай иш алып барышат, жаштар туризм багытында кандай иш алып барышат жаштар, анан аларга түзүлгөн мүмкүнчүлүктөр, алардын ошол жаштар менен иш алып баргандагы кесипкөйлүгү. Ошол мүмкүнчүлүктөргө токтолбойлу, мындай кандай бизден айырмачылыктар бар экен, аларга кандай бизде жок мүмкүнчүлүктөр түзүлүптүр? Бизде жок мүмкүнчүлүгү бул ар бир облуста бирден чоң жаштар борбору. Ошол эле учурда ар бир бизде деле комитеттер бар да, же бул борбор андан да чоңураак? Борбор мисалы мындай да, ал жерде өзүңүз билесиз, борбор кадимкидей мындай имарат, анын ичинде баары бар. Ошол эле учурда баягы жаштар союзунун бул жөн эле бир кызмат же болбосо уюм эмес, атайын бир атайын жаштар үчүн муниципалдык борборлор, э?
ошондой борбор десек да болот да. Ал жерде тил курстарын окутат жаштарга акысыз негизде. Бизнес, кыскасы, бий жаштарды өнүктүрүү багытында бүт эмелер каралган да, шарттар каралган азыр. Мамлекет тарабынан каржыланат. Мамлекет тарабынан ошол имараттары салынып, ошол жерден бүт окутуучулар атайын тренинг берген баягы бүт нерсени мамлекет өзү каржылап берген да, өзү даярдап, ошол жерде шартты түз берген жаштар үчүнчү. Бизден айырмачылыгы ошол. Ошол эле учурда баягы райондоруна дагы сонун шарты менен түз берген да. Бул биз үчүн мындай өзгөчө алардыкычы. Бирок ошол эле учурда бизде деле баягы акысыз тил курстары уюштурулуп калат. Мэриянын алдында жаштар комитети тарабынан же болбосо райондордо деле бир активисттер тарабынан уюштурулуп, ыктыярчылар, демөөрчүлөр колдоп ушундай бир иш-чаралар болуп турат го. Бирок анчалык деңгээлде эмес деп айткыңыз келди окшойт. Негизинен биздин Кыргыз Республикасында дагы биздин мамлекетибизде дагы жаштар борборлору бар ошондой негизде иш жүргүзгөн. Мисалы айта кетсек биздин Ош облусунда эле 4 жаштар борбору бар. Бизде 4-төө турбайбы анда? Райондордо. Өзбекстанда бирөө болсо? Өзбекстанда мисалы Анжан облусун алалы 16 район болсо 16-сында тең бар. Ошол эле учурда облустун борборунда дагы бар да. Бизде болгону Ош облусунда 7 район болсо 4-төөндө гана жаштар борбору иштейт. Булар Ноокат районунда, Араван районунда, анан Өзгөн район Куршап айылында, анан Алай районунда. Ал жерде дагы ошол жаштарга ушундай тил курстары уюштурулат. Бирок ал эми мындай көбүнесе эл аралык уюмдардын каржылоосу менен уюштурулат да. Ал эми Өзбекстанды алып карай турган болсок, ал жерде мамлекет каржылайт да анын баарынчы. Бүт чыгашасын, ошол жердеги мугалимдердин айлыктарын. Ошол да айырмасы негизинен. Жакшы. Ошондой эле жакшы лидерлерди тарбиялоо, калыптандырууда Өзбекстан тарапта кандай бир мүмкүнчүлүктөр бар экен? Жеңилдиктер, эркиндиктер же болбосо эмне деп коебуз? Окутуулар. Өзбекстанда мисалы жаштар союзунда баягы мектептен баштап баары ошонун структурасына кирет экен да. Мындайча айткан, бир сөз менен айтканда мектептен баштап тарбиялап баштайт экен. Мектепте өзүнчө бир уюм, ал мезгилде мисалы баягы СССР мезгилинде болгонго, баягы комсомол, ошол сыяктуу бир система жакшы түз бир жолго салынып калыптыр да. Жаштардын мындай жаштардын бир нерсени байкадым ал жердечи. Чындап баягы чын жүрөктөн иштешет да. Мамлекетке берилгендиги байкалат. Эч бир мындай саясий топко кошулуп кеткен эмес, же бирөөнүн кызыкчылыгын эмес. Чындап баягы мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн, мамлекеттин өнүктүрүшү үчүн элге чын жүрөктөн кызмат кылыш да. Бир эле максаттар ошондо да. Бизде өзүңүз билесиз, кээ бир учурда кайсы бир партияга же болбосо кайсы бир топко мындай кызыкчылыгын колдоп калган учурлар көп эле кездешет. Бирок мен ошондой нерсени Өзбекстан тараптан алардын лидерлеринен көргөн жокмун да. Мамлекет өзү колго алып же болбосо агенттик өзү өткөрө албайбы? Сөзсүз түрдө бир бейөкмөт уюмдардын жардамына муктажбызбы? Жок, эми негизинен мамлекет деги эле мамлекеттик агенттиктин өзүнүн кандай алдыда иш чаралары же пландары бар? Негизи мамлекеттик агенттик өзүнө өткөзгөнгө толук мүмкүнчүлүгү бар. Баягы бир нерсени мындай сапаттуу өткөзүш үчүн бейөкмөт уюмдарга кайрылыш керекпи? Жок, андай мааниде эмес. Мисалы 50-50-100 болот да. Туурабы? Кантсе дагы баягы каражат жагынан муктаждык жаралат. Муктаждык жаралат, ошол үчүн биз эл аралык уюмдар менен иштешүүгө туура келет. Анткени биз башка мамлекеттерге мындай тең келе албайбыз да, каражат жагынанчы. Өзүңүздөр деле жакшы билесиздер. Ошон үчүн сөзсүз алардын колдоосу менен, аларга таянуу менен иш-чараларды өткөзөбүз да. Жакшы, эми жакынкы аралыкта ушул жылга десек болот э, мына 2019 жылы аймактарды өнүктүрүү деген дагы кайрадан санарип тешүү деп кайрадан жагыланып атат бул жыл, кайрадан аймактарга көңүл бурулат дегендей, анан жаштар бул жаатта сиздердин агенттик кандай иш чараларды өткөрүүнү пландап атат? Конкреттүү бир максаттарыңыздар барбы? Аймактарды өнүктүрүү жылына карата дал ушул азыркы аймактардагы жаштарды десек да, аймактардагы жаштарды өнүктүрүү багытында мына өзүңүздөр баягы форумдан алыстабай эле кыргыз өзбек мамилесинен ушул багытта эле бир эки үч мисалды айта кетсем, чек арада жайгашкан жаштарды колдоо үчүн бизде азыр Араван районунун Чек Абат айылында, ошол эле учурда Кара Суу районунун Нариман айылында жаштар борборлорун ачып атабыз. Ал жердеги жаштар убактысын туура пайдаланышын, жогоруда биз айтып кеткендей акысыз тил курстары менен,
ар түрдүү бий өзүнө эмне керектүү болсо ошол жерден үйрөнүш үчүн. Бул дагы ошол аймактарды президент өзүнүн аймактарды өнүктүрүү жана саналаштыруу жылына карата көрүлүп аткан иш-аракет. Андан сырткары Караван, ошол эле Караван, бул эми баягы чек ара боюнча. Караван менен Карасу районунда дагы башка бир долбоорду ишке ашырып атабыз. Бул ошол жаштарды колдоо, үч багытта колдонот бул. Билим берүү, медицина, анан жаштар багытында үч багытта иш алып барылып жатат. Буюрса жакында апрель айынан баштап конкреттүү жумуштар башталат ал жерде. Ал жерде кандай? Ошол жердеги жаштар, ошол жердеги активдүү лидер жаштардын сунуштары менен алар өздөрүнчө долбоорлорду бизге иштеп беришет. Ал долбоорлорду колдоо көрсөтүлөт. Мисалы кандайдыр бир ишканасыса, жеке ишкана, ошол жерде ачабыз десе, ал ишкананы дагы ачып бергенге бизде толук баягы мүмкүнчүлүктөр бар да. Толук мүмкүнчүлүктөр бар дегенде кайрадан эле бейөкмөт уюмдарга кайрылуу аркылуубу же агенттик өзү колдоп ачып бере алабы? Бейөкмөт уюмдарга кайрылуу аркылуу. Себеби ооба. Себеби бул Бириккен Улуттар Уюмунун өзүнүн долбоору бар да. Биздин мамлекеттик агенттик ошол Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ошол жаштар тармагында иш алып баруучу ыйгарым укуктуу органы болгондугуна байланыштуу кайсы эл аралык уюм болбосун бул багытта иш баштардан алдын биздин мамлекеттик агенттикке кайрылат. Ушундай долбоор бар, биргеликте ишке ашыралы депчи. Ушундай багытта биз иш алып барып атабыз да эми бул бир мисал катары. Жанагы ишкерлик боюнча мындай чек арадан деле бир аз алыстасак болот. Тур Карагулжа, Алай, Чоң Алай деген алыскы райондорубуз бар. Ал жакта деле баягы жаңдан ишкерликти баштап жаткан жаштар кайрылса болобу? Аларды деле колдоо эске алынганбы дегендей? Же азырынча ушул Караван менен эле карасуу каралуудабы? Жок, негизи бул эми баягы чек арага байланыштуу сөз сүйлөп аткандан ошондон улам айтканым. Башка райондор боюнча сөз кыла кетсек, алар боюнча дагы биздин өкмөттүн программасы бар атайын. Мамлекеттик агенттик ушул программанын алкагында иш алып барат. Программада каралган бул өкмөттүн 471 токтому 2018-2020 жылдарга 2017-2020 жылдарга жаштар саясатын өнүктүрүү программасы. Ал жерде ошол жаштардын ишкердик багытындагы ишмердүүлүгүнө колдоо көрсөтүү боюнча бул боюнча биздин мамлекеттик агенттик тарабынан баягы жаштарды ар түрдүү бизнес форумдарды уюштурулуп келет. Ошол эле учурда мамлекеттик мындай финансылык деп атасыз да сиз туурабы, финансылык жактан колдоо көрсөтүү боюнча биздин мамлекеттик агенттик ар түрдүү уюмдар аркылуу гана жардам берип атат да. Себеби түздөн түз бул ишкердик багытына мамлекеттик бюджеттен, республикалык бюджеттен акча бере албайт да. Негизи агенттиктин сыр болбосо бюджети канчаны түзөт? Бул суроого чынын айтсам жооп бере албайм. Себеби башкармалыктын Ош облусундагы башкармалыкта бир атайын бюджет каралабы, канча адам иштейт? Башкармалыкта негизинен бизде ар бир райондо жаштар иштери боюнча адистерибиз бар. Спорт боюнча ыктыярчыларбы же мындай штаттык негизде? Жок, штаттык негизде. Штаттык негизде 7 райондо бирден адистерибиз бар. Алар мамлекеттик кызматчы катарында кызматчы алар. Ошол эле учурда биздин облус башкармалыкта дагы кызматкерлер бар. Бизде негизинен акыркы учурда кадрдык өзгөрүү болду биздин башкармалыкта. Жаңы жетекчи келди. Райондордогу жаштар адистерин ушул жаштар менен жакшы бир натыйжалуу иш алып барыш үчүн жаш адистерди жумушка алып жатабыз. Мына жакында эле биздин мамлекеттик агенттиктин директору өзү келип ушул президентибиздин аймактарды өнүктүрүү жана саналаштыруу жылына карата ушул жаштар багытына бир натыйжалуу иш алып баруу үчүн атайын жыйын өткөздү. Ошол жерде бир топ ошол райондордогу жаштар адистерине бизге бир топ милдеттер коюлду. Баягы кандай жаштар болбосун, кандай алардан сунуш болсун, кандай көйгөй болсун аны чечкенге жардам бергиле депчи. Ушул жерден баягы темирди кызуусунда сок деп коет эмеспи? Жаштар арасында көбүнчө негизги көйгөй деп кайсыл маселелерди эсептейсиздер де вот агенттик? Негизги көйгөй кайсыл деп айта алабыз актуалдуу? Негизги актуалдуу көйгөй мындай көпчүлүк ойлойт жаштар саясаты десе бир гана иш чаралар менен чектелет депчи. Ал жерде биз иштеше турган көп проблема бар, көйгөйлөр бар. Бул жаштар арасында кылмыштуулук, суицидтер,
Бул дагы акыркы учурларда өтө көп баягы 17 жаштан 14 жаштан 28 жашка чейин жаштар кирет да. Акыркы учурларда болуп жаткан кылмыштуулуктар, суицидтер дагы бул мектеп окуучуларынын арасында болуп жатат. Бул дагы биздин бир көйгөйүбүз. Бул багытта дагы биз бир топ аябай түшүндүрүү иштерин, алдын алуу иштерин жүргүзүп келебиз. Андан сырткары жаштар үчүн бул баягы жумушсуздук, миграция ушул сыяктуу көйгөйлөр дагы бар. Райондор арасында ошол эле спорттук мелдештер күчөтүү максатында же болбосо спорттук бир борборлорду түзүү максатында жакынкы пландар барбы? Спорттук борборлор же болбосо залдарды ачуу э? Спорттук жыл сайын бизде жаңы-жаңы залдар ачылып атат. Ошол эле агенттик тарабынанбы же жеке ишкерлердин эсебинен? Мамлекет тарабынан. Мамлекет тарабынан дагы жеке ишкерлердин колдоосу менен дагы. Бул эми баягы баары бир ар бир спорттук комплекс, ар бир өтүп аткан спорттук иш-чаралар бул биздин мамлекеттик агенттиктин көзөмөлүндө болот да. Ошолордун менен макулдашуу менен, биз менен макулдашуу менен. Себеби мисалы жеке бир ишкер спорттук иш-чараны өткөзүп аткан болсо, ал жерде көпчүлүк учурда коопсуздук нерселер, ошол сыяктуу нерселер көп көңүл бурбайт да. Ал эми биз менен макулдашылганда ал жерде сөзсүз врачтар болот. Ал жерде баягы бүт коопсуздуктар каралат да. Ошол жеке тараптардын бир пикирин эске сала кетпесем болбос, анткени сөз ошого барып калды. Көп уюмдар дейбизби же болбосо жеке тараптар мындай бир айтып калышат да, агенттик же болбосо ушул жаштар уюмдары же мамлекеттик агенттиктин өкүлдөрү спорттук мелдештерде көбүнчө баягы өздөрү өткөрбөй эле башка бир өткөргөндөргө мындай айтканда кошула калып эле анан автор чыгат дегендейчи маселеде. Биздин өздүк иш-чараларыбыз негизинен көп эле жаштар багытында дагы, спорттук багытында дагы. Спорттук багытында эгер мисалы атай кетсек, баягы айыл жаштарынын спорттук мелдештери. Бул дагы биздин мамлекеттик агенттиктин өзүнүн каражатынан өзү өткөзөт. Ал эми баягы Нооруз майрамына карата мисалы көк бөрү улуттук оюндар боюнча спорттук мелдештер жакында биздин Ош облусунда өттү. 23 февралга 8 мартка ошол эркектер, кыз келиндер арасындагы волейбол оюндары. Бунун дагы эч бир бирөөнүн иши эмес, биздин өзүбүздүн демилгебиз менен өзүбүздүн мамлекеттик каражаттан өткөзүлдү. Ар бир майрам учурларында сөзсүз баягы иш-чаралар өткөзүлөт да. Мисалы акыркы учурда мына жаңы жетекчибиз да келип айтып жатат, спортто көбүнөсө эле баягы эркектер көбөйүп кетти. Спортко спорт бир жерде спорттук иш-чара болсо да, карасаң жалаң эркектер, аялдарды тартышыбыз керек деп ар бир мисалы майрамдарда спорттук мелдештер өтсө, мисалы волейбол боюнча сөзсүз түрдө аялдар, кыз келиндер арасында дагы спорттук иш-чараларды өткөзгүлө деген талап коюлду. Жакшы. Ошол эле баягы Өзбекстанга барып келгенден кийинки пикирди ушул жерге салыштырганча кетели да, жакынкы арада ошондой бир жаштар борборун жандандыруу, ошонун бюджетин көтөрүү дагы каралып атабы же бул азырынча кайра эле бейөкмөт уюмдар менен иш алып барабыз деген саясат жүрүп атабы? Ошодон кийин биздин мамлекеттик агенттик тарабынан жаңы жобо иштелип чыкты. Бул жакында колдоого алынат, Кудай буюрса. Бул жерде облустук жаштар ордосун түзүү пландалып жатат. Облустук жаштар борбор ордосу түзүлөт. Ал жерде ошол эле Өзбекстанда баягы борбор сыяктуу эле. Ал жерде дагы сонун мүмкүнчүлүктөр болот. Ошол эле учурда ар бир районго дагы борборлор ачылат. Буюрса бизде да ачылат. Бизде да ачылат буюрса. Жакшы. Ал эми ошол эле кумшу мамлекеттин жаштары менен мамиле мындан ары кандай уланат? Дагы кандай максаттар бар? Кудай буюрса биз эми алар менен кечээки форумда дагы бир топ иш-чараларды иштеп чыктык. Бул баягы реалдуу ишке аша турган. Андан сырткары биз алар тараптан иш-чаралар бирге иш-чаралар өткөрсө бизди чакырат. Биз тарапта болсо биз чакырабыз. Анан биргелешкен ошол чек арадагы жаштар же болбосо ошол эки мисалы Ош облусу менен Андижан облусун алалы биргеликте баягы маданий иш-чараларды, спорттук иш-чараларды өткөзүү боюнча пландар бар. Ошол эле учурда биздин мамлекеттик агенттик тарабынан уюштурулган жыл сайын уюштурулуп келет Жаш Булак форум лагери. Ошол лагерди да быйылкы жылы ушул Өзбекстан мамлекетинин жаштарын кошконо жатабыз. Ошол эле учурда Россия мамлекетинин дагы жаштары келет, ошондой пландар бар да. Жакшы.
Эмнеде жакшы пландар бар экен, алардын баардыгынын өз өчүрүндө ишке ашына тилектешпиз. Дегеле мамлекетибизде жаштарга көңүл буруу күчөп, жаштардын келечеги кеңейсин деген гана тилекти айткыбыз келет. Чоң рахмат келип маекке келгениңизге. Кадырман телекөрүүчүлөр, ушуну менен Штрихтин бүгүнкү чыгарылышы дагы соңуна чыгып жаткан кези, жаштар биздин өлкөнүн келечеги, бүгүнкү активисттер эртеңки мамлекеттин башкаруучулары болуп калышы мүмкүн деген божомолдор бар дегендей, но албетте бул божомол эмес, балким чындык эле бүгүнкү. Демек, эки өлкөнүн жаштары ынтымакта болсо, ошол өлкөнүн келечеги ынтымактуулук дегенди билдирет эмеспи? Кайрадан көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.